Андан кийин эми эгерде сөздүн аягы ия тамгасы менен аяктаса, благодаря деген предлогду койсок, кандай өзгөртөт? Мисалы үчүн, Россия деген сөздүн алдына благодаря деген предлогду койсок, Россия деген аягындагы ия деген окончанияны кайсыл жака өзгөртөт, кандай кылып өзгөртөт? Россиянын жардамы менен демекчи болсок, кантип айтабыз? Благодаря России. Аягындагы я тамганы иге өзгөртөт. Благодаря России. Благодаря компании. Компания я болгон аягы, компании болуп, компаниянын жардамы менен. Благодаря Турции. Туркиянын жардамы менен. Благодаря Турции. Туркиянын жардамы менен. Благодаря Германии. Германиянын жардамы менен. Благодаря России. Россиянын жардамы менен. Мигранты переводят деньги на родину. Россиянын жардамы менен мигранттар мекенине акча жөнөтүшөт. Например, мисалы, благодаря России. Россиянын жардамы менен. Эми компаниянын жардамы менен деп айтсак, кандай айтабыз? Благодаря компании я нашла работу. Компаниянын жардамы менен мен жумуш таптым деп айтабыз. Благодаря компании я нашла работу.